бул эми кошуматчылык кажетаттар туурабы? Кайра сиз менен бирге барайын дегендикечи. Ал кандай кабыл алды? Эми андайлар дагы бар. Биз мурда эле чыгып кеткенбиз, же мен мурда эле чыгып кеткем дегендер дагы бар. Мурда эле чыгып кеткем дегендечи? Жок, атанбайсың кезинде деген. Ошо айтып атпайбы, мен кээ бир бир депутат айтып атпайбы, мен мурда эле Атамбаевдин убагында эле чыгып кеткенмин деп атпайбы. Сиз ошо сөзүңүздөн Иса Өмүркулов болуш керек дешип атат да. Эми Иса Чеченкулович экөөбүз бул эми биз 20 жылдан бери бирге болдук. 20 жылдан бери ушул Атамбаевди биз мындай даңазалап, кемчилик кетирсе кемчилигин жаап, жаман жагын жаап, жакшы жагын даңазалап, биз аны кудайдай көрүп жүрдүк. Вот честное слово. Бирок карапайым эл түшүнбөптүр да. Карапайым эл мисалы ал токой жанагы социал демократиянын идеясына, принцибине, то есть төмөндөн өлөгөтө шайланып, өзү жакта алыр, ыл жакка отчет берет деп, мына ошондой идеяга ишенип жүргөн экен да. Атамбаевдин ою андай эмес болгон да. Атамбаевдин оюн биз кийин билип калдык да. Ал деген ушу социал демократиянын идеясына жамынып, партияга жамынып, өзүнө байлык топтоп, мультимиллионер, доллару миллионер бол деген максаты болгон экен да. Ошентип биздин элибизди мындай жакырчылыкка айландырып койбоду. Иса Өмүркулов кошулуп сиз менен чоң барайын десе макул болосузбу? Иса Өмүркуловко мен айтып атам, Шешенкуловичко, ай Шешенкулович, сиз эми ачык позицияңызды билдирбейсизби? Же тияка кет, же бияка кет депчи. Десем эле мен Иса экебиз эми ал кишини айтып атам, ал менден улуу. Мен аны как улуу катары, байке катары сыйлайм. Но бирок мындай партияна келгенде азыр эми чечүүчү маселе келди. Ушундай кыргыйетте калдык. Мен ойлойм, ал өзүнүн позициясын билдириш керек депчи.